Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, эфирде ар тарап көрсөтүүнү мен журналист Эрнест Кыязов алып барам. Кутмандуу кечиңиздер менен. Мына Кыргызстанда 23-24 жылдан бери ар жаңы өкмөт келген сайын элде үмүт пайда болот. Качан экономика өнүп кетер экен, качан оңолор экен, бир ушул оңолуунун бир жишаандары, белгилери пайда болот экен деген үмүт пайда болот. Бул жолку өкмөткө дагы ошондой эле үмүт эл тарабынан артылып отурат. Эми биз бүгүн талкуулай турган экономикалык, финансылык проблеманы мындай лирикалык маселе менен, лирикалык багытта талкуулабай эле бир конкреттүү айта турган болсок, бүгүнкү өкмөттүн алдында чоң сыноолор турат. Ушул эле өкмөт учурунда ушул бажы биримдигине өткөндө Кыргызстандын экономикасында бир жылыштар байкалат, көрөсүңөр деп айтты эле. Мына бажы биримдигине дагы өттүк. Бирок Кыргызстандын элинин теңинен көп мына базарларда тиричилик кылышат. Ошол ири базарлардын көбүндө соода мурункудай болбой, мындай солгундай баштады. Анысы аз келгенсип, мына доллардын куну дагы барган сайын наркы жогорулап атат. Базарларда, ошондой соода жайларында иш кылышкан биздин жарандарыбыз убагында ошол банктардан, акча берүүчү бир финансылык уюмдардан кредит алып, бүгүнкү күндө өтө бир кыйын абалга түшүп. Мисалы, өткөн аптанын жума күнү Ак Үйдүн астына ошол насыя алган адамдардын жоонтобу барып, сөздүн мындай тоготер маанисинде биз кыйналып атабыз, доллардын куну кымбаттап кетти, биз аны төлөөгө кудуретибиз жетпей калды деп өзүнүн үнүн билдиришти. Деги эле ушул доллардын наркынын жогорулашы, анын насыячыларга, элге тигизип аткан таасири кантип мындай бул абалдан чыгабыз, эмне кылып чыгабыз, деги эле чыкса болобу, ушуну бир талкуулоо максатында биз студияга атайын конокторду чакырганбыз. Мен коноктор менен бир четинен тааныштырып баштасам. Аида Карабаева, Кыргыз Республикасынын Улуттук банкынын инспекторлоо башкармалыгынын башчысы. Менин сол жагымда Динара Назаркулова, насыя алгандардын укугун коргоо комитетинин төрайымы. Андан кийинки коногубуз Сейитбек Шаршенов, Кыргыз Республикасынын Улуттук банкынын керектөөчүлөрдүн укугун коргоо бөлүмүнүн башчысы. Андан кийинки коногубуз Кубан Чороев, экономист. Дагы бир акыркы коногубуз Умбриел Темиралиев, Жия бизнес ассоциациясынын төрагасы. Урматтуу коноктор, дагы бир жолу саламатсыздарбы? Анда биз талкууну баштай берсек, тоготер жеринен эле баштасак, айлантпай. Мына насыячылардын атынан келип олтурасыз. Доллардын наркынын жогорулап кеткени кандайча таасир этип атат? Кантип кыйналып атасыңар деген бир. Кантип кыйналып атат элдер? Элдер кыйналганы мурун 45-тен, 47-ден алсак, азыр мынакей 76 болду, баягы даже 79-га чыгып кетти. Курсовая разница даже не то что 30%, азыр 60% болуп кетти да, курсовой разницачы. Элдер, конечно, төлөй албайт. Если мурун, примерно дейм да, если 2000 сом төлөсө, азыр канча төлөп атышат? Уже разница аябай эле чувствоваться этип атпайбы? Же соодалар жүрбөсө, мына Таластан болсо фасольдорун өткөрө албайса, көлдүктөр картошкасын өткөрө албай атса, малдардын баары арзандап кетсе, дордой, смело можно говорить, дордой азыр не то что 80%, наверное, уже 90% торговля жок болуп атат. Алар да кыйналып атат. Баары эле дордойдуктардын баары эле доллар болсо, аренда контейнеров в долларах, жер үстү деле в долларах, баары эле долларах. Ошон үчүн элдер төлөй албай кыйналып атат. Мына банктарга барса, банктар даже, честно говоря, уккусу да келбейт. Алдыңарбы төлөгүлө. Түнкү 10-до, 11-де деле сотрудниктер банктын үйлөрүнө барып эле тыкылдатып эме кылышат экен да. Почему мына юкта балдардын баары Сирияга кетип атышат, көп балдар? Эми ушул жерден мен сөзүңүздү бөлөйүн. Силер ушул насыячылардын жоонтобу өткөн жума Ак Үйдүн астына барышты. Эң башкы талабыңар эмне? Эми талабыбыз моундай болуп атат. Азыркы кризис, это, я думаю, баары всемирный кризис, туурабы? Бүт жерде ушундай кризис болуп атат да. Эми ушуну как бы форс-мажорный обстоятельства да. Эл виноват эмес да. 45-те алгандан кийин азыр доллар ушунча өтөрүп кетерин эч ким билген эмес да. Ушун үчүн азыр биздин талабыбыз элдерди 2014-жылдын
курсы менен 1 январьдын курсуна алып келишсин, ошого которушсун, и процентная ставкасы 22%-тан выше болбосун. Азыр коммерческий банктар, если согласны переводить, ушул курс менен перевод кылабыз дейт, 30%-тан выше кылабыз дейт. Ал та же самая кабала. Ошондой деп айтыпсыңар, анан кыскасы өкмөт эмне деди, эмне кылабыз деди, эмнени кыла алабыз, эмнени кыла албайбыз деп айттыбы? Өкмөт пока эчтекени айта элек, эмне кылабыз, кантип бул ситуациядан чыгабыз депчи. Биз деле мына карап атабыз, заседанияны карап атабыз, баарын эле карап атабыз. Азыр эч ким эчтеке кыла албайт го деп ойлоп атам. Ана Улуттук банктын өкүлдөрүнөн сурай баштасак, ошол насыя алгандар ак үйгө барса, өкмөт эчтекени айтпаптыр. Бар же жок дептир. Эми ошол өкмөткө мындай бир кеңеш берген дагы тараптар болот, ошолордун бири эми Улуттук банк. Ушул абалдан чыгуунун бир жолун көрүп турасыңарбы же көрбөй турасыңарбы ошону? Бул абал боюнча эмне деш керек? Негизинде чын эле азыркы убакта биздин жарандардын ситуациясы мындай жөнөкөй эмес. Бул чарасында Улуттук банк тарабынан дагы көптөгөн талаптар коюлган банктарга карата. Мисалы, өз убагында эмне үчүн жарандар доллар менен алышкан кредиттерди? Анткени доллар менен алынган кредиттин баасы сомго караганда азыраак болот. Баягы мисалы деген сом менен 22% же 25% болсо, доллар менен анда проценти 15%ке барабар болчу да. Бул бир жагынан. Экинчи жагынан, мисалы азыр жанагы долларизация депозитный база деп коебуз, мисалы жарандардын жана аманаттарынын карасак, система боюнча 68% доллар менен салынган аманаттарда бүт калктын азыркы учурда. Ошондуктан банктар ал убагында ошондой болгондо, мен азыр сиздин сурооңузга мен бирок барыбир эми суроомо эртерээк эле жооп алайын деп атам да, себеби айлантпай элечи. Проблема бар. Проблеманын аты, заты түшүнүктүү. Эми ошону кантип чечсе болот деп атам. Ошондуктан азыркы учурда жана дедоларизация деп атпайбызбы? Өкмөттүн учурунда, өкмөт алдында бир рабочий группа түзүлгөн. Ошо дедоларизация боюнча биз өзүбүздүн сунуштарыбызды бергенбиз. Жана эже айтып атпайбы? Азыр баардыгы доллар менен болуп калган. Азыркы мисалы жарандар ошо доллар санаганда баягы сомдун куну такыр эле аз болуп калып атат деп. Ошондуктан азыр ошо чаралар иштелип чыкты. Жакынкы күндө мисалы конкреттүү бир сөз менен айтарсыз, сунуш бердик деп атпайсыңарбы? Ушуну бир чечүү боюнча мындай. Ошол бардык ошол биздин өлкөдө болгон бардык төлөмдөр сом менен болсун. Анткени мыйзамга жараша. Мен жооп алдым. Демек ошол сунуштун негизги сунуштарынын бири абалдан чыгуунун жолу бардык ошол жанагы ишмердүүлүк сом менен болуш керек, доллар менен эмес, сом менен гана деген чечүүнүн бир жолу. Кубан мырза, сиз эми мындай бир эркин көз караштагы бир экономист катары насыятчылардын маселеси, элдин маселеси доллар боюнча мындай эл кыйналып атат. Бул маселени кантип чечели деп атса, өкмөт азыр ойлонуп, ооба же жокду айтпай атат. Улуттук банк айтты, муну бул сом менен иш кылышыбыз керек, сом менен гана депчи. Бул абалдан бир кутултабы моундай оор абалдан? Эми бул жерде маселе чынында эле оор да. Эгерде бүгүн Кыргызстандын бул банк системасына, Кыргызстан банк системасына жарандар, Кыргызстандын жарандары жана ишканалар 94 миллиард сом карызда. Ошондой кредит бар бүгүн жалпы Кыргызстанда. Эми бул жарандарга бөлгөндө бул масштабтарын көрүп атасыңар да. Эми ошол 94 миллиард сомдун бир 60%тан көбү, 70% доллар менен алынган кредиттер да. Анын себептерин айтып кетти. Бүгүнкү күндө биздин депозиттерде 66% долларлар жатат да, банктарда. Анан банкта доллар болгондон кийин доллар менен кредит берет да. Ошол себептен бүгүнкү күндө банк системабызда сом жок. Сом менен кредит алайын десең кымбат, 36%тан болуп атат, орточосу. Но ошол убакта Ошондо мен суроомо бир аз жакындасаңыз, Улуттук банк сунуштап атат. Сом менен иш кылалы деп. Ошол азыркы туңгуюкту чечеби деп мен суроо бердим да. Сом менен иш азыркы убакта биздин өкмөт менен Улуттук банк сом менен иш кылууну мындай мыйзам менен чектөө жолу менен чечебиз деп атат да. Бул баягы натыйжа алып келбей турган ийгиликсиз жол болуп эсептелет. Анткени биз Кыргызстандын жарандарын эч качан бул акча менен иште, бул акча менен соода кыл деп мажбурлаганга
мындай ачык экономиканын принциптерине дагы бул демек туура келбеген нерсе. улуттук банк сунушталган нерсе ал маселени толук чечпейт, ал ийгиликсиз жол. Кубаныч Чороев өзү конкреттүү эмнени сунуш кылат мындай? Анын баарын чечпес, анда чечиле турган кандай жол сунуш кылат? Мен бүгүнкү күндө сунуш кылып жатам өкмөткө, улуттук банкка. Келгиле ачык отуруп сүйлөшөйүк. Мен сунуштап аткан жол, биз 24 жылдан бери Кыргызстандын сомун араң жан экономикасына байлап койгонбуз. Эми мен сунуштап атам, келгиле биз Кыргызстандын сомун дүйнөдөгү таасирдүү, күчтүү валютага байлап коелу, долларга. Доллар аңсыз эле Кыргызстанда мындай чоң акча каражат катары функцияларды ойноп жатат. Анын жолдору көп. Эми бир жолу бул валюталык башкаруу системасын орнотуу Кыргызстанда. Бул деген Сиз буга чейин маалымат каражаттарында алтынга да байлаш керек деп да жүрдүңүз, э? алтынга байлаш керек деп жүргөн, бул бирок алтынга чейинки биринчи этап болуп эсептелет. Бул кийин алтын сомго да байлана турган нерсеси бар да. Мен жооп алдым. Улуттук банк өзүнүн позициясын айтты абалдан чоң. Сиз айттыңыз, бул ошол долларды сомго байлап коелу, анан мынау абалдан чыгабыз деп. Мен анда сиздин дагы пикириңизди билгим келет. Ушул жерге келип токтодук. Ушу сомго долларды байлап койсо, маселе чечилет деп. Чечилеби маселе? Бул суроого жооп берердин алдындачы, биякта азыр заемщиктер келди да, конкретный суроо болуп атпайбы, эмне кылабыз деп. Доллар менен алып алдык, азыр доллар ошончун ошонун баары барып долларга такалып атпайбы? Доллар арзандаса, анан булар дагы мурдагы наркы боюнча төлөп калат деген маселе болот. Долларды азыр улуттук банк эч кандай арзандата албайт. Аны түшүнүш керек. Анткени улуттук банктын кылып аткан иштеринин баары баягы көптөн бери айтып жүрөбүз. Балаң ооруп калса, температурасын түшүрүш үчүн парацетамол бересиң да, бирок грипптен айыгып кетпейт да. Грипптен айыгып кетиш үчүн иммунитетти көтөрүш керек. Улуттук банктын кылып атканы бул жөн эле немени температураны алып атат да. Эми бияка келгенде эки топ адам бар. Биринчиси жана бул жеке адамдар, кредит, доллар менен кредит алган. Анан экинчиси ишкерлер. Ишкерлер өздөрү мындай бир чечим кабыл алып атканда өзү жоопкерчилик болуш керек да. Мисалы доллар менен алып алса, бияктан баарын эле алып туруп өкмөттү шылтоо эле ушу силер кылдыңар, силер форс-мажорго киресиңерден туура эмес. Неме болсо, экинчи топто болсо, мисалы жеке адамдар ипотека алгандар бар да доллар менен. Аларга өкмөт сөзсүз түрдө жардам бериши керек. Өкмөт эми азыр эки топко тең жардам бере алат. Мисалы ипотека алгандарга өзүнчө түзмө-түз жардам берсе болот. Же болбосо атайын бир фонд ачабы, же болбосо национальный банктын бир программалары менен киреби, же резервный требованияларын кичирейтип береби, тиги немелерге банктарга кыйнабаш үчүнчү, тиги реструктуризация кылганга мисалы кредиттерин. Немелерге, жеке ишкерлерге болсо башка түзмө-түз эмес, түзмө-түз эмес, мындайдан кыйгаш жолдор менен жардам берсе болот да. Кандай, мисалы салыкты кичирейтип берсе болот ошо алган компанияларгачы, же таможнядан мисалы бирдеме товар алып келип атса, растаможкасын кичирейтип берсе болот да. Эми үчүнчү маселеге келип атабыз. Бул проблема кантип чечилет? Эгер азыр биз деген жөн эле өкмөт чуркап келип пожарниктей болуп жанагы пожарды өчүрүп туруп эле анан мындан кийин уже баары оңуп кететсе, бул туура эмес ой. Анткени азыр элдин баары эмнеге доллар менен кредит албай атат? Анткени неме девальвацияны күтүп атат да. Баарыбыз күтүп атабыз девальвацияны. Азыр 76-да болсо, эми биз чын айтканда бир 90 менен 100дү күтүп атат да. 90 менен 100 келгенден кийин андайын уже план кылсак болот депчи. Эми бул проблема 25 жылдан бери топтолуп келген, экономический структурада проблема бар да. Биз кыргыздар болсо азыр сиздин колуңузда кармап турган ручкадан баштап, мен көзгө кийип аткан очкимдин баары импорттон келет да. Кыргызстан өзү аз өнүгүүсү жок да, производственный бир сектор аябай кичинекей. Неменен структураны алмаш үчүн биз импортты азайтышыбыз керек, экспортты көбөйтүшүбүз керек, доллар көбүрөөк келиш үчүнчү. Экинчи жолу инвестиция тартышыбыз керек. Бул эки направлениядан биз бир туруктуу программа чыгармайынча, биздин абалыбыз мындан да кыйын боло берет да, жылдан жылга өткөн сайын. Тилекке каршы бул убакытка чейин мисалы мен жөнөкөй жаран катары улуттук банктын председатели менен Министерство экономиканын жана министри экөө чогуу отуруп алып бир иш-чара сүйлөшкөн көргөн жокмун да. Анткени улуттук банк денежно-кредитный политикасын кылып атат. Минэконом болсо экономиканы өстүрөм деп атат, бирок экөө чогуу отуруп сүйлөшмөйүнчө бир туруктуу стратегияны жаза албайт.
Анткени бул максаттары башка да эки органдын. Түшүнүктүү. Түшүнүктүү. Ошондуктан дагы бир сөздү кеспей туруңуз бияктан. Биз бизнес Себеби коом башкаларга дагы сөз берели. Биз бизнес коом катары эмне кылып атабыз? Көчөгүнү Бишкек инвестиция форумун кылдык. 5-6 эң күчтүү бизнес немелер ассоциациялар чогулуп алып. Алар чогулганда мындай кылдык да, биз деген чет элдик инвестицияны тиктеп эле отурбай эле, Кыргызстандын ичинде мисалы $30,000 менен $500,000 чейин чөнтөгүндө бар акчасы адамдар бар. Булар эмне кыларын билбей атат дедик. Экинчи четинен жакшы бир ишкерлерибиз бар, мисалы Дордойдон чыгып кетти, бирок азыр башка направлениеде иштеп атат, капитал жетпей атат депчи. Ортосунда ошо көпүрө куруп туруп мост кылдык. 200 адам, 300 адам чакырдык эле. 100 адам да акчасын төлөп кире албай калды да. Ошондой чоң биякта бир талап бар. Ошол талап жөнүндө да биздин өкмөт иштесе болот. Рахмат, аябай кеңири жооп болду. Дагы Улуттук банктын өкүлүнө суроодо, Улуттук банктын бир өкүлү айтты, бул ушул сомду гана колдонушубуз керек, анан абалдан кичине чыгабыз депчи. Сиз деле ушул позицияны карманасыз да, же өзүңүздүн бир оригиналдуу? Кечирип коесуз, сөзүңүзгө каралчы, жана сом менен бардык төлөмдөр сом менен жүргүзүлсүн деген сунуштан башка Улуттук банктын кылып аткан башка дагы өзүнүн чаралары бар. Жана биз айтып атпайбызбы, эмне үчүн ушундай болуп калган? Азыркы күнү бардык жарандарыбыздын, сиз айтып атасыз, 60-тан ашык деп. Азыркы учурда доллар менен алынган кредиттердин өлчөмү 55%-ке барабар. Бул тарабында эмне кылдык эле? Өткөн жылы как раз доллардын пайызы жаңы баягы башталбады 14-жылда. Ошол убакта банктарга биз талап койгонбуз. Эгерде мисалы жанагы валюта менен алган доходдору жок болсо, ошол кредиттерди силер бербешиңер керек, силер карашыңар керек. Жарандар кийин төлөй алабы? Же азыр деген ушундай билтеген доллардык кредиттерди алып алып, эртең ушундай пайызга келип, ошондой убакыт азыр келип атат. Азыркы күндө биз дагы банктарга мындай талап койдук. Эгерде жарандар мисалы доллардык кредиттен сомго алмаштырабыз деген суроо талап менен кайрылса банкка, ошону силер канааттандырышыңар керек, караш керек. Анан жана айтып атпайбызбы, өкмөт менен кандай иш-чаралар алып барылат деп. Ипотекалык кредиттер жөнүндө дагы мына сөз болуп кетти. Азыркы учурда ипотекалык кредиттердин өлчөмү дагы зор. Негизи бардык баягы недвижимость жалаң доллар менен алынган болгондуктан, ал кредиттер дагы ошо доллар менен алынганда, азыр ошо өкмөт менен сүйлөшүүлөр жүрүп атат. Ошол ипотекалык кредиттерди өзгөчө баягы жана госслужащийлер биринчи убакытта ошолордукун сомго алмаштыруу, анан кайсы процентный ставка менен, кайсы курс менен алмаштырат, бул уже баягы сүйлөшүп талкууланчу маселеде. Азыркы убакта дагы өкмөт өз жагынан ошону мындай субсидия берүүгө өзүнүн макулдугун берди да. Банктын дагы бир өкүлү мен сүйлөйүн деп келгенден кийин сүйлөтөлү да. Тиги сиздин кызматыңыз Улуттук банктын керектөөчүлөрдүн укугун коргоо бөлүмүнүн башчысы экен да. Эми керектөөчүлөрдүн укугу болуп атканда эми кимдер керек деп аткан түшүнүктүү болуп атат да. Ошолордун укугу жөнүндө сөз болуп атат да. Мына абалдан чыгуунун жолу эмне, сиз дагы өзүңүздүн кыскача көз карашыңызда эмнени мындай бир ишенимдүү, бекем айта аласыз? Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Эми ушул керектөөчүлөрдүн финансылык кызматтардын керектөөчүлөрдүн укуктары ушунчалык маанилүү болгондуктан, ушу 1,5 жыл мурда атайын бөлүм түзүлүп, ошого Улуттук банкта өзгөчө көңүл бурулуп келет. Эми керектөөчүлөрдүн укуктарын коргогондо бул эң оболу мыйзам чегинде бар өтөт, анын баарыбызга белгилүү. Биз ал укуктарды коргоп атканда экономикалык абалды, экономикалык азыркы могул көйгөйлөрдү эске алып эле, анан мыйзамды унутуп коюп эле бул жак туура эмес кылып атат, же бул жак мындай болуш керек деп ага бара албайбыз. Могул азыркы көйгөй да экономикалык көйгөй, чоң көйгөй. Бул бүт дүйнө жүзүнөн баарыбызга белгилүү, дүйнө жүзүнөн тарап келет. Мен айтат элем, азыр ушул жерден биз өзүбүз түшүнүш үчүн экиге бөлүшүп алыш керек. Жана Динара айтып кеткен азыркы кредит алгандардын азыр чукул чечиле турган суроосу бир тарап, анан алдыдагы перспективада алдыдагы эми кеч болсо дагы ушундай эмелер көбөйбөш үчүн дагы алдын алып кандай бир чараларды көрө турган ал экинчи тарабы да. Ушундай эки тараптуу маселе. Мындай биринчиси боюнча азыр кесиптешим айтып кетти, тез арада кандай
биринчи кезекте кимдерге жардам бере алабыз деп мынакей жанагы ипотека алгандар. Анткени эмне үчүн? Анткени алардын кредиттери жана кезектөөчү потребительский кредиттерге караганда алардын суммалары кичине азыраак болсо, ипотекалар абдан чоң суммалар. Алардын азыр ай сайын төлөп аткан, курс өсүп атканда ай сайын төлөп аткан эмелер абдан чоң. Ошондуктан биринчи кезекте ошолорго жардам берип, жанагы банктар менен микрофинансалык уюмдарга атайын ушул кредиттер кыска эле суроо берем, сиз да кыска эле жооп берсеңиз. Мына азыр маселе насыятчылар элге бир кредит алган экен мурдагы доллардын наркы менен. Азыр доллар кымбаттап кетти. Анан эми булар айтып атат, эми мурдагы менен эле төлөп кутулалычы, мурдагы азыркыдай кылбай деп. Ушуну эми мүмкүнбү ушул нерсе? Түшүндүм. Эми ошол мурдагы менен эметкен, мына мисалы ошол эле банк менен микрофинанс уюмдар, алар өздөрү деле ошол эле кредит алуучулар кредитин төлөп, жана төлөмдөрү жүрүп турса деле алардын өздөрүнүн эле эки көздөрү тур. Алар эле түшүнүп турат. Эгерде алардын соодасы жүрбөй калса, эгерде алардын төлөмдүү жөндөмдүүлүгү төмөндөп кетсе, эгерде кредит кайтарылбай баштаса, анда ошол эле банктарда өздөрүндө проблемалар башталат. Эмне үчүн? Жана мына кесиптештер жана мунбелдер туура айтып кетти. Ошол кредиттерди берип атканда алар дегенде аманаттарды ошо доллар менен эле ошол аманаттарды алганда, мына канча деген депозиттерди айтып эметип кеттик. Кайталбай эле болду. Эми ошондо эки тараптын ортосундагы ошол турган банктын эмеси жанагындай кандай десем ролу, анан жанагы эле ошол эле төлөмдүк кудурети. Мынакей эгерде бул жактан кредит эгерде кайтарылбай эметип баштаса, анда ошол аманатчылар кантип кайтарып берет? Ошон менен эгерде ошол кредити кайтарылбаган массалык түргө келе баштаса, анда деген уже ошол банктар банкротко душар болуп калат да. Ошон үчүн бул көрүнүш бул чоң системалуу мындай көйгөй болуп атат да. Негизичи мындай мурдагы нарк, доллардын мурдагы наркы менен кайра төлөй алабы десем, экөөнүн тең миссиясы, зарылдыгы, экөөнүн тең ушул проблема. Азыр ошол жөнүндө. Азыр ушул маселени чечүү үчүн баарына эми кезек берели да. Массалык маалымат каражаттарында айрым бир эксперттер, айрым бир адистер айтышты. Бул Кыргызстанда доллардын наркын жогорулап кеткенине мына финанс кредит банк деген эле ошо күнөөлүү болуп калды. Ошо бир банктын айынан эле бүтүндөй ошол валюта рыногунда ошондой олку-солку кылып ийди депчи. Буга кошуласызбы? Бул негизи айтуучу нерсе, бул доллардын курсунун өсүшү, бул бүткүл дүйнөлүк тенденция болуп атпайбы? Эгерде мисалы коңшу өлкөлөрдүн валютасын карасак, мисалы теңге 68% өзүнүн күчүн жоготту, рубль деген 26% өзүнүн күчүн жоготту. Бул негизги тенденция да. Жанагы сиз айтып аткан финанс кредит менен байланышкан учур, бул 25 ноябрда болгон нерсе. Ошол учурда 2 неделя, 2 жуманын ичинде биз айтып атпайбыз, биздин сом мисалы жана ушундай тенденцияларга байланыштуу. Бирок эмне болгон? Ушундай рынок олку-солку болуп турган убакта, мисалы бардык банктар мисалы 74-75 кармап турганда, ошол банк өзүнүн таблосуна 78 деген курсту койгон. Ошондой рынок олку-солку болуп турганда, мисалы баягы мындай эме да, баягы түтөп турган нерсеге мындай баягы мать ачкандай болуп ошол курс коюлганда, анын артынан баары курстарын көбөйтүп, ошол бир күндүк, даже бир 2-3 сааттык нерсе болгондо, ага биз улуттук банк ошол өз убагында киришип, интервенция кылып, мисалы 16 миллион доллар ошондо сатылган. Бардык банктардын болгон ошол убакта болгон баягы потребности ошол 16 миллион доллар экен да. Ошону саткандан кийин кайра баягы равновесное значение деп коебуз, 75-76 сомдун нугуна келген да. Жыл башынан бери ушул улуттук банк тарабынан канча көлөмдө интервенциялык иш-чаралардын көлөмү канча болду мында? Бул негизи 2015 жылдын башынан баштап 25 интервенция жүргүзүлгөн. Демек, мында жөнөкөй сөз менен айтканда улуттук банк иш кылып атыптыр да. Ошо долларды калыбына келтирүү боюнча иш кылып атыптыр деп түшүндүм. Анан эми дагы жөнөкөй суроо. Эгер улуттук банк иш кылып аткан болсо, иш аракеттерди көрүп аткан болсо, интервенциялык жанагындай операцияларды жасап аткан болсо, анда эмне үчүн доллар көтөрүлгөндөн көтөрүлүп эле силердин ишиңердин натыйжасы, эффектиси мындай иш жүзүндө, турмуш жүзүндө көрүнбөй атат? Мен айтып кетпедимби жана, бул эми эгерде биз өзүнчө айда жашасак, мисалы,
анда ошондой болот беле. Мен айтып атпаймынбы, эгерде жанагы улуттук валютаны карасак, коңшу өлкөлөрдүн алардын арзандоосу дагы уланып атпайбы? Бул деген баягы негизги баягы общемировая тенденция болуп атат да. Эгерде мисалы жанагы Европа өлкөлөрү туруктуу деп, экономикасы туруктуу деп эсептеген Европа өлкөлөрүнүн валютасы евро дагы бүгүн өзүнүн кунун 11%ке жоготту. Япониянын иенасы дагы өзүнүн кунун жоготту. Биздин жана жасап аткан иштерибиз баягы жанагы биздин плавающий деп коебуз да, калкуу режиминде жүргөн валюталык политикада саясат. Бул баягы өзүбүздүн эгемендүүлүктү алганда 1993 жылы 25 жыл мурун, 23 жыл мурун ушу биздин соомду киргизгенде ошол негизги режимди биз тандап алганбыз да. Ал убакта мисалы деген башка өлкөлөр, мисалы ошондо жанагы айтып атпайбы бул берде коллега, ошону байлап коюш керек, фиксировать этип коюш керек деп. Ошол убакта Россия менен Казакстан ошондой өзүнүн негизги саясатын кабыл алганда, баягы установлен коридор коебуз, мисалы тенге деген 160-180 тенгеден $1 кымбат болбош керек. Россияда да ошондой политика болгон. Бирок баягы акыркы 2 жылдагы болгон олкуу-солкуулар болгон үчүн алар дагы өздөрүнүн саясатын кайра карап көрүп, өткөн жылдан баштап Россияда, Казакстандагы азыр жанагы калкуу режимине келгенде бул сом негизи рыноктук валюта. Бул канча суроо талап болсо, ошонун негизинде баягы курсу баягы рынокко карашта туруктуу болот да. Биз эми долларды деле айтып туруп алдык. Доллар, бирок эми доллардын айтып аткан себеби ушу насаятчылардын көйгөйүнө да байланыштуу. Жеке өзүңөр конкреттүү бир ведомствого, министрликке кирип буга чейин андан анда бир ошол анализдин жыйынтыгы чыгып, мына моундай кылыш керек деген бир тыянактар барбы? Сиз туура айтып атасыз. Бизде эки эме бар, министр экономики да и министерство финансов. Ошолор эмне үчүн анализ кылбайт? Туура айтып атышат. Эмне үчүн бирге отуруп бир вопросту чече алышпайт да? Же министр экономики, же министерство финансов бизге эми берсин да, анализ берсин. До какого времени уже кризис болот? Кантип ушу эмеден чыгабыз депчи. Бирде эмесин уккан жокпуз, что ушундай ситуация болот. Даже телевизордон талкоодон да ошону көргөн жокпуз, уккан жокпуз. Такое ощущение, Нацбанк өзүнчө, министерство финансов өзүнчө, министерство экономики өзүнчө, правительство өзүнчө. Бул баары отуруп алып, ушу биригип ушул маселени чечиш керек. Эми ал министрликтер деле айтпастан жанагы ошол банктын жетекчилиги менен да жолугуп көрдүңөрбү? Банктын жетекчилерине такыр жете албайбыз. Мынакей, биздин комитет бая күнү бир адамдарга жардам берелик дедик. $11,000 таптым. Бир ай, ровно бир ай бардым Аман банканчы. У них там переплата по эме боюнча сотко бергенде, булар сотко беришти. Основная сумма 43 тысячи деди. Проценты $5,000 деди. Там пеня штрафы $1000-2000. Ошондой эме беришти. Сотко бергенден кийин тиги байкуштар 20,000 төлөштү. Основной суммадан 14,000 бирдемке калыптыр. Но зато процентин 5,000ге сотко берип атышпайбы, а булар 8,000 төлөп бир процентинчи. Биз барып айттык, мынакей, биз $11,000 таап келдик. Мынауну, пожалуйста, процентин көп төлөп койгон турбайбы? Моуну бияка перечислять этип, $11,000 алып туруп, үйдү бошотуп бергиле десе, бирөө да барган жок. Мына Нацбанкка да келдим. Жардам бергиле десе, жок. Мы не можем никак основной суммага кирише албайбыз деп атат. А бул проценты-то переплатила. Можно было перекинуть. Если биз ошентип заемщиктерге жардам берсек, мен ойлоп атам да, азыраак болот эле заемщик. Вот интервенция кылып Нацбанк без канцелярия кетип атат. Андан көрү спецфонд создавать этип эле ушу жардам берсек болот эле. За то, что интервенция кылып аткандан бери эчтеке эмне болду? Польза жок да. Адамдар кыйналган эле болуп атат. Биздин мнениебиз, мен өз мнением ушундай. Ооба, мен дагы ушул Улуттук банктын берген өкүлүнө берген суроомду Кубанмырза сизге кайта алайынчы. Мен интервенциялык иш-аракеттерди кылып атабыз. Мынанча сомдук, мынанча акча түрүндө кылдык, салдык депчи. Анан ал бир иш жүзүндө көрүнбөй атат го, доллар жогорулап атат го десем, мен сизге айтпадымбы, биз айда жашаган жокпуз да, биз моуну кылып атабыз деген маселе болду да. Сиз байкап атасызбы? Не болуп атат? Же мен мындай туура эмес түшүндүрүп атамбы? Бу жерде мындай бириккен бир 2-3 маселе турат да. Кыскача. Мындай кыскача. Доллардын курсу көтөрүлүп атат. Бул керектөөчүлөр ошодон
багыл жабыртат. жабыркап атат, туурабы? Эми бул жерде маселе турат. Доллардын курсу сомго карата эмне үчүн көтөрүлүп атат? Туура эмне үчүн көтөрүлүп атат? Ким күнөөлүү? Жана бул керектүүчүлөрдүн маселесин ким жана эмненин эсебинен чечиш керек деген. Мен түшүнгөн боюнча дүйнөдө башка өлкөлөрдө деле көтөрүлүп атат. Анан Кыргызстанда да ошого жараша көтөрүлүп атат деген жооп. Эми бул улуттук банктын баягы эски ырлары, жомоктору да. Мен ушунчалык түшүнбөйм да улуттук банктын жетекчилигинечи. Канчага чейин элди ушундай баягы масканы кийип алып алдап жүрөсө болот да. Мен сиздерге мындай статистикалык эле маалымат берейинчи. Менин маалыматым боюнча, изилдөөм боюнча бүгүнкү күндөгү курстун, сомдун курсунун арзандашына тикеден тик улуттук банк менен өкмөттүн тиешеси бар. Мына могул динамика денежно-кредитных показателей январь-октябрь 2015 жыл. Бул кече силер өзүңөр чыгардыңар, силердин сайтыңардан алдым да. Ошол жерде мынтип жазып атсыңар. Прирост денежной базы был обусловлен операциями правительства, которые с начала года увеличили ее на 12,2 миллиарда сомов, деп атасыңар да. То есть бул деген биздин улуттук банк биздин өкмөттүн бюджетинен 12,2 миллиард сомго доллар сатып алган. Ошол долларды жаңыдан басылган, свежий сомдорду базып, биздин бюджет 3/1 бөлүгү тыштан келген гранттардан түзүлөт, билесиңер. Мына ошол гранттарды улуттук банк соруп алып атат да, анын ордуна жаңы басылган сомдорду берип атат биздин өкмөткө. Өкмөт эмне кылат? Пенсиясын төлөйт, школдорду курат, жолдорду курат, бардыгына сом берет жана улуттук банк басып берген сомду. А долларлар эмне болот жанагы? Доллар булардын резервине барып тынч жатып калды. Адан кыргыз элине, кыргыз экономикасына ысык дагы эмес, суук дагы эмес. Ошол сомдор бирөөлөр мектепти салат, анын кирешеси болот. Ал эмне кылат? Ал эртең Моссоветке келет да айтат, сом эртең арзандап кетет, мен доллар алып коеюн дейт кирешесине. Ошентип доллар көтөрүлүп атат. Долларга болгон талап көтөрүлүп атат. Булар сомдун массасын көбөйтөт. Анан бир аз ызы чуу болгондо булар интервенция кылып. Менин бир ушундай бир жупунуу оюм боюнча, азыр ушул кезде эл монтип доллар издеп, антип ишкерлер доллар таңкыс болуп атса, улуттук банкта долларлар жатабы азыр, Улуттук банкта 1 миллиард 870 миллион доллар бар резервинде. Эми бардыгы доллар менен жаткан жок, бир 40% ликвидность менен жатат. Калган миллиард долларыбыз бизде тетиги Европа, Америка мамлекеттеринин банктарында, ошолордун кызыкчылыгында иштеп жатат. Түшүнүктүү, оюңуз түшүнүктүү. Доллардын көтөрүлүп жатканынын себебин өзүнүн субъективдүү көз карашын айтты. Сиз кандай ойлойсуз? Мына улуттук банк ошо мен маалымат каражаттарынан, маалымат сайттарынан окусам, жанагы кадимки эле биздин Бишкектеги Москва, анан Совет көчөлөрүнүн кесишиндеги акча алмаштыруучу жайлардын чайкоочулук ач көздүгүнөн улам дагы ушундай болуп кетти деген дагы пикирди айтты да. Ушунун баарына кандай кошуласызбы? Менин оюмча бул пикир акылдуу пикир деп эсептебейм бул пикирди. Биякта мындай да, азыр күнөөлүү издеген менин оюмча бир туура эмес нерсе да. Анткени доллар деген жакшы түшүнүш үчүн бул жөн эле товар да, сомдо эле товар валютный рыноктачы. Мисалы кайсы товарды көп колдонсоң, ошол товардын баасы чоңоёт да. Экөөбүз чок көп талапкер болсок, ошол товардын баасы көтөрүлүп атат. Ал товарга талап болбой калса, анда ал товардын баасы түшөт да, жөнөкөй эле. Кыргызстанга аябай аз доллар кирип атат, аябай көп доллар кетип атат. Кандай кетип атат? Кандай кетип? Ушуну тактап коюңузчу, кандай кетип атат дегенде кандай? Мисалы, чөнтөгүнө салып алып кетип атабы? Же банк аркылуу? Мен муну түшүндүргөнгө аракет кылбадымбы? Биз Кыргызстандын ичинде эчтеке товар чыгарбайбыз. Баарын Кытай менен Турциядан сатып алып атабыз. Аяка барганда биздин сомду эч ким албайт. Алар деген долларды менен алат да. Долларга аябай чоң спрос болуп атат. Өзүбүзгө өлкөгө кантип доллар келиши мүмкүн? Биз өзүбүз бирдемени сырткы өлкөлөргө сатышыбыз керек. Же болбосо
грант менен алышыбыз керек, же мигранттардын акчасы келиш керек, же болбосо инвестиция алышыбыз керек. Мигранттардын акчасы азыр токтоп калды, анткени ал өздөрү бага албай кыйналып атышат. Немеден болсо, гранттар болсо постоянно эле келип атат, бирок мындайынан иждивенческий жашоо менен кыла албайбыз биз. Экспортту көтөрүшүбүз керек. Экспорттун жанына инвестиция керек. Эми муну кандай көтөрөбүз? Биз деген ЖИЭда бизнес уюмда бир 7-8 конкретный шагтарды бергенбиз мамлекеткечи. Эң орчундусун айтыңыз. Эң оңчусу. Биринчиси бул жанагы агентство по продвижению экспорта ачыш керек. Анан экспортко жардам берген банк ачып бериш керек да. Экзим банктар деген болот. Мисалы Улуттук банктын 2014-жылдан бери капиталга киргенге укугу бар. Мисалы Российско-Кыргызский фонд менен Улуттук банк экөө чогулуп туруп экспортко жардам берген бир банк ачып бере алат. Биздин мисалы ишкерлердин кандай кыйынчылыгы бар? Эгер мен бир жака экспортко бирдеме сатам десем, банкка барсам залог сурайт, залог дегенде үйүмдө эле кое алам да. Мен болсо экспортко иштегим келсе, экспортный выручканы залогко коюп туруп, кредит алганга бир мүмкүнчүлүгүм болуш керек. Эң негизгилери ушулар. Андан тышкары бизден жана эжебиз да туура айтып атат, бизде мамлекет бир исследовательский бир орган түзсө да. Анализ кыла турган. Мисалы экономисттерди алат, аяктан өзү ишкерлерди алат, анан бүт бизнес коомдорду алат, өзүнүн правительстводон адамдар да келет. Анан баары отуруп алып ойлонсо, биз деген азыр мисалы эң азынан 1 жыл же 1,5 жылдын ичинде эмне болушу мүмкүн? Кайсы мисалы биз деген баарыбыз дыйканчылык менен жашап атабыз. Дыйканчылыкта мисалы фасолдон көптөрү проблема чыкты, таластыктарчы көп фасоль сабап сата албай калышты. Мунун баасы кандай болот атат дүйнөдө? Биз деген сомдун баасы, доллардын баасы кандай болот деп ошондой көйгөйлөргө жооп бере турган бир орган керек болуп атат, бирок андай орган бизде жок азырынча. Улуттук банктын өкүлүнө сизге өтө чоң эле сын айтылды, ошого сиз бир кандай жооп берет элеңиз Кубан мырза тарабынан? Кубан мырза айтылган нерсе жанагы бул Улуттук банктын менен өкмөттүн ортосундагы жанагы шалака мамиле жөнүндө эч кандай мамиле жок дегенде туура эмес, ага кошула албайм. Анткени айтып атпаймынбы, жанагы азыркы убакта ар кандай ошондой чара көрүү боюнча иш пландары аткарылып атат, каралып атат. Бул көйгөйдү азыркы убакта баарыбыз эле билип атабыз. Бул жана доллардын көбөйүшү эмес, мен 11 элге кошулам. Чындыгында жана биздин жанагы импортозависимый болобуз да. Мисалы бизге бардык алган нерсе доллар менен сатылып келип атат. Бизде жанагы биздин экономиканын өзүнүн өзгөчөлүгү дагы бул жерде өзүнүн ролун ойноп атат да. Анан азыркы убакта эмне кылыш керек? Бул маселени жанагындай бир өкмөт менен катар жанагы айтып атпадымбы, дедоларизация боюнча дагы иш пландары иштелип чыккан. Ошонун негизинде иш жүргүзүшүбүз керек. Жанагы берке банк түзүү боюнча азыркы убакта жанагы фонд развития иштеп атат. Былтыр дагы биз 14-жылы жана экспорт ориентированный предприятияларды колдоо боюнча биз өзүбүздүн сунушубузду киргизгенбиз. Анткени бул дагы белгилүү болот да, жанагы экспорт ориентированный предприятиялар бизде азыр аз, абдан аз. Негизги бизге кирип аткан нерсе бүт баягы импорттун негизинде. Анан баягы жанагы азыркы күндө биздин торговый баланс дагы азайды. Азыркы 30% азайды да. Анан мурунку жылдары жана биздин жарандар, чет өлкөдө иштеген жарандардын акчасы дагы ошо жанагындай акчанын кунун кармап турганга жардам берчү да. Былтыр мисалы 1,5 миллиард кирсе доллар менен, азыркы убакта бул миллиардты гана түздү дагы. Бул ошол жанагы мен башында айтпадымбы, бардык ушундай тенденциялардын баары негизи азыркы бүгүнкү күндөгү ошо көйгөйгө алып келип атат да. Мен сизге суроо берсем да, деги эле ушундай жанагы Умбрел мырза да айтпады, жанагы өчүргүчкө эле шашып ушуп эле ушинтип калбастан муну терең бир караш керек дечи. Мен кошулам. Бирок эми бул жерде жанагы кредит алгандар, насыя алгандар турат. Алар деген мындай убакытты эртең, анан терең анализ, анан башка деген турмушта батыраак чечилиш керек. Тиги доллардын курсу менен алып алган, эми ошого кайталы деп мындай конкреттүү нерселер жөнүндө айтыш керек болуп атат да. Деги эле ошо Улуттук банктын жалпы саясатын, могу рыноктогу атаандаштыкка туруштук бере ала тургандай, Улуттук банктын ишмердигин юридикалык жактарына кайрадан баштан карап, мындай ушундай моменттерде бир маневрду тезирээк жасап, тезирээк ойлоно тургандай кылып бир юридикалык жактарындагы түзүмүн, структурасын, өзүнүн жалпы иш алып баруу стилин башкачараак кылыш керекпи дейм да, кандай ойлойсуң? Мына мисалы укуктук жактан алсак, ага чейин мындай нерсени айтайынчы. Мына кредиттер, кредиттик мамилелер, кредит берүү алуу.
бул ушул экономикалык тармактын экономикалык турмуштун бир эле инструменти, бир эле көрүнүшү. Муну мен эмнени айткым келет? Экономикабыз, азыркы экономикалык акыбалыбыз кандай болуп атса, мына кредиттик мамилелер ошонун түздөн түш айкалышы. Көрдүңүзбү, мына азыр мына курс менен доллар менен момундай бола калды. Убагындагы доллар менен алып аткандагы аз үстүк пайыз менен алган эмелер азыр башкача болуп чыга келди. Мына ошол убакта мен ушул жерден кичике бир мен ошол убакта мисалы эл кезинде деп коелучу, мына адам алып атканда бул кредиттик мамилелер жарандык мамилелер да. Эки жактын ортосундагы өз ыктыяры менен банк менен кардардоосун ошо алып атканда жанагыл эмени валюталык тобокелдикти. Ошол убакта курс кандай болуп кетет деп. Мисалы банк келишим боюнча тобокелди сен өзүңчө, мен өзүнчө өзүбүз кандай болуп калса өзүбүз өз мойнубуз менен тартабыз деп. Эми ошондо банк айтып атты, мына эгерде өсүп кетсе бир ойлон, бир карагын. Эгерде мисалы бир убакта түштү, мына эгерде түшүп кетсе деп. Мына ошол 50ден азыр мына 70ке келди. Азыр адамдар кыйналатса, эгерде түшүп кеткен убак болгондо анда ошол эме банктардын немесине келмек да моюнда. Эми ал жагы. Эми укуктук жагынан мынакей улуттук банкта кандай эмеде? Биз 11-жылы эле ушул нерселерди кичине укук мейкининде бир алдыга сүрүп, жанагындай мыйзамдарды бир кайрадан эметип туруп, реформалоо максатында банктык кодекс деген чоң долбоор иштеп чыкканбыз. Аны абдан чоң долбоорду кыска эле 2 жылдын ичинде өкмөткө 13-жылы өкмөткө өткөзүп берип, ошол тилекке каршы мына азыр каралып атат, бирок дагы эметип элек. Ошондогу жаңы нерселер бул ошол кардарлардын биринчи кезекте, ошол банктардын бүт болгон клиенттердин жана юридикалык жактары кошо, бирок эң биринчи кезекте ошол кардарлардын укугун түздөн түз коргой турган нормалар ошол биринчи мына тарыхта ошо киргизилип эметип атат. Вот укуктук жагынан эгерде реформалоо жөнүндө болсо. Эми сиз айтыңызчы, мына аябай адистердин тили менен, адистердин профессионалдык тили менен аябай жакшы түшүндүрүп атат окшойт да. Эми насыятчылар проблемасын чечиш керек. Проблема бар, аны чечиш керек. Анан ал себеби, ал эле бул эле, анан анализ дегенде мынтип эле деген ал өзүнчө сөз, бирок аны чечиш керек. Могул сүйлөгөндөр, могул талкуулардын анча-мынча мандеминде бюрократия жыттанып аткан жокпу? Себеби барсаң аябай мыйзам тил менен муну айтат, банктын тил менен тигини айтат, кайсы бир статьяларды мындай болуп, андан аттай албайбыз, аны кыла албайбыз дегенде, мында мыйзам менен карасаң, мыйзамдык өлкөдө туура эле дейт, бирок аягында карасаң эле проблема чечилбей эле жүргөн болосуң да анан. Туура. Бияка келердин алдында мага бир байке чалып атат да, бүгүн РСК банкка барып бир, баягы 10% менен кредит алып бир, сомовой эле кредит алып бир. Анан кийин уйларды сатып алат. Азыр көрүп атат баардыгы, малдын ценасы түшүп кетти. Эми келип айтып атат, мен процент эле төлөп турайын. Основной сумманы азыр төлөй албайм. Основной сумманы двигать этип бергиле десе, РСК банк эмне деп айтып атат? Жок, биз анан айта албайбыз. Биз сизге, если дагы жарым жылга узартып берсек, действительно бука жарым жылдын ичинде чоңойбойт да. Кредит алганы аз эле өтүп берди, жарым жыл эле өтүп берди. Анда 28% кылабыз депчи. Ну, каяка кетип баратабыз? Кантип ушу банктар өздөрү мынакей, өздөрү көтөрүп атышат, өздөрү түшүрүп атышат. Мне тоже такой интересный вопрос. На кредитный договорларды, мен до конца айтып көрөйүнчү. Кредитный договорларды, мне так интересно, да, кто, ким окуп, ким нормальный, законный принимать этет. Банктар өздөрү эле эметип атат ушунун баарынчы. Почему бизде коммерческий банктарга барыбыңар эле айтасыңар, что Нацбанк айтат, что правительство, парламент, өзүңөр виноватсыңар, өзүңөр барып алдыңар депчи, силерди колуңа бирөө жетелеп барды депчи. А биздин Кыргызстанда же жумуш жок болсо, эчтекеси жок болсо, барып кредит алат, сом алабы, доллар алабы, ушу менен оокат кылып кетем деп ойлоп атат да. А силер болсо бүгүн политика, банктын политикасы мынакей 10% менен берип алып, если сен азыр бүгүн эми основной суммасын төкпөсөң, эртең 28% болуп кетет деген. Бул эмне деген шундук? Бирок эми кыскачараак баягы теле көрүүчүлөрдө эми бар эле банкирлер эмес да. Ошону мындай бир жөнөкөй сөз менен түшүндүрүүгө аракет кылыңыз. Динеже, сиз туура мисал, жакшы мисал келтиңиз, туура эле. Бирок могул жерден тактап айтып кетчү нерсе. Мындай да, ошол жанагы адам келип кредит алат эле эме дегенде, биринчиден ал
өзүнүн да кудуреттерин финансылык жана төлөм жөндөмдүрүн карап эметет. Экинчи анан тиги кредит берүүчү банк карап изилдеп эмип чыгат. Анан мына макул болушту, эки келишти, кредит алынды. Эми алып эмет туруп анан кийин жанагындай бир кандайдыр бир кыйынчылык эме туш келип туруп каралганда мен сизге кошула албайм, что баардык банктар бирөөсү дагы эч качан мындай навстречу барып эч качан реструктурация кылбайт деп. Акыркы жылдары ушул бүт эмелер могу финансылык качылык башталгандан баштап көбүнчөсү тескерисинен көбүнчөсү ошол эмеге кредит алган адамга навстречу барып бүт эмелерин жылдырып карап колдорунан келишкенче өздөрүнүн финансылык кудуретине жараша. Эгерде ар бир адам кредит алган адам келип туруп эле, так, мен кыйналып кеттим, могу жерден бир жыл мурун алгам, азыр мындай төге албайм, мага мындай кылып бер, мындай, ар ким кандай кааласа ошентип эгерде кыла берсе, анда иш жүрбөйт, анда баары токтоп калат. Ошон үчүн кредит мамилелеринде өзүнүн эрежелери бар да. Ал деген барып туруп жана жарандык кодекске такалат. Бул деген экөөнүн ортосундагы анан экөө мен түшүнүп атам кыскасы. Эми мында төлөй алсаң көзүң жетсе албайсыңбы кредитти деген эле сөз. Эгерде банктын кудурети, финанс кудурети ошого эметип турса, мындай жетип турса, алар өздөрү кызыктар. Анткени алар эгерде адам токтоп эле төлөй албай ошо менен отуруп калса, андан баардыгына кесепет этип атпайбы. Кыргызстын элине рахмат деп айтыш керек. Төлөбөйм деген киши жок. Баары эле төлөйбүз деп атат. Убакыт бергиле депчи. Почему кичине банктар кичине тартынып калды? Потому что элдер митингге чыгып баштагандан баштап кичине элдер эметип калды. Түшүнүктүү. 11 мырза. Мынау улуттук банк тиги доллардын көтөрүлүп кеткенине жанагындай чайкоочулук кылып атат деп жана Москвадагы акча алмаштыруу жайын күнөөлөп атат. Ошол акча алмаштыруучу жайдагы иштеген бир өкүл өзүнүн атын атагысы келбей бир акча бар деген сайтка өзүнүн пикирин билдириптир. Бул факт эмес, бул пикир. Ал мен ошону окуп коеюн, анан сиз ушуга жооп бериңиз. Кыргызстанда улуттук банк доллардын курсуна байланыштуу интервенциялык иштерди жасап атабыз, долларды салып атабыз деп атат. Кана ошо долларлар деп таң калып атат да, кана ошо долларлар болсо, салып аткан болсо. Ири өлчөмдөгү көп суммадагы долларлар чыгарылып кетип атат. Маалымат сайттарында акыркы кезде чегара аркылуу 100 миңдеген, миллиондогон доллар алып чыгып бараткан жеринен тоноолгон бизнесмендер тууралуу жаңылыктар көбөйдү. Ким билет чет өлкөгө канча доллар чыгып кеткенин дейт. Ушуга кандай комментарий айтасыз? Биринчиден эң акыркысынан баштасак, чемодандап акча чыгарып атат депчи. Ал бир эки жолу андай жаңылык келди, анан биз карап көрсөк, бул жанагы немелердики да, челноктордун акчасы да. Бул деген акчаны алып алып туруп мен Кыргызстандан качып кетейин же немеден Каймандан бир остров сатып алайын деген акча эмес. Бул биздин эле Дордойдо иштеп аткан адамдар, мисалы, банк аркылуу жибере албайт, комиссиясы чоң болгон үчүн ошондой компаниялар бар да, чемодандан ташыган, акча ташыган. Ошонун негизи болчу. Экинчиден, эгер бул жанагы сиздин суроо берип аткан адам ойлонсо, биз деген айтып кеткендей импортко аябай эле акча кетип атат да, толтура эле кетип атат да, күндө сайын кетип атат. Анан улуттук банктын жанагы айтканы, мисалы, обменкалар ушундай спекуляция кылып, ошондон кийин анан курс көтөрүлүп кетти, бул акылга вообще батпайт да. Кандайча бул? Мисалы, спекуляция бар өлкөлөр бар, спекулянт кире турбаган өлкөлөр бар. Спекулянт каяка кирет? Фондовый рынок өнүккөн өлкөгө керек да. Спекуляция кылыш үчүн сен деген чемодан менен акча көтөрбөй, бул деген жөн эле переводтор менен кылып турасың да, акча менен. Ар кандай позицияларды ачасың, акцияны колдоносуң, облигацияны колдоносуң, фьючерс свапторго киресиң. Биздин бирок фондовый рынок аны көтөрө албайт. Ал жакшы. Спекулянт биздин өлкөгө вообще кире албайт. Эгер, мисалы, обменкалар спекуляция кылам десе, анда ал наликтерди көтөрүп алып, мисалы, 10 миллион доллар болуп же 5 миллион доллар бир обменкадан чуркап барыш керек да. Андай физический возможность жок. Балким обменкалар 1-2 сом өйдө өтүп турганга немеси тиет да, спекулятивный эффекти бар болуш керек. Бирок мындайдан караганда биз экономикадан курс көтөрүлө баратат, девальвация токтобойт, улуттук банктагы эчтеке биякта кыла албайт. Кубан мырза айтып атат, мисалы, акчанын баары немеге кетип атат депчи, жаңы чыгарган акчаны долларды сатып алып туруп экономикадан чыгарып. Балким буякта да ойлонуп көрүш керек да. Балким бир механизмдер менен ошо долларларды кайта алып келгенге ойлонуп көрүш керек. Жөн эле жанагындай интервенция кылбай, башка механизмдер менен эң биринчи кимге тие тургандай болуп, ошо бизнеске тие туруш керек да. Жана кичи жана орточо ишканаларга доллар менен жардам бериш керек. Жардам бериш керек деген жөн эле узун мөөнөттүк кредиттер эмес, инвестиция менен жардам бериш керек. Эгер ошондой бир жолун таап алсак, анда өнүгүүгө кичине возможность пайда болот да.
Кыскача жооп бересизби Кубан мырза? Мына ушул абалдан чыгуунун же абалды бир жеңилдетүүнү дейинчи, чыгуунун дебей. Ушул улуттук банкка көз каранды болгон кандай бир эң бир чоң бир кадамды айтат элеңиз да, эмне кылыш керек дегенчи. Эми биз айтып атабыз, мынтпай атат, тигинтпей атат, болбой атат, кууруп атат, болбой атат депчи. Эмне кылыш керек анда? Менде бул нерсени чечиш оңой эле. Менде мындай конкретный сунуш бар да. Биздин улуттук банктын резервтери бар. Ал резервтерди ушул биздин Кыргызстандын бюджетинин эсебинен, ушу кыргыз элинин эсебине толтурулган. Эми убакыт келди ошол резервтер менен бул кишилердин маселесин чечкенге. Аны үчүн сөзүңүздү каргачы, ушул жерден эле жок, мен азыр айтып коеюн, акыркы оюмду. Жок, кайра сизге бир резервдеги акчаларды эмне үчүн, мисалы, резерв эмне үчүн сакталат, сиз эми илимдүү билимдүү экономист болгондон кийин билишиңиз керек. Бул деген эгерде мындай форс-мажор ситуация болгон күнү өлкөнүн 3-4 айлык импортун жаба турган бул резерв болуш керек. Бул деген улуттук банктын акчасы. Мен түшүндүм, оюңузду түшүндүм. Ал резерв деген мындай не бар, не жок, өтө бир ушундай бир учурларга сакталып туруш керек дейт да. Эми булар ачкадан өлүп калганча күтөш керекпи же биз жардам беребиз? Менки мындай конкреттүү сунушум мындай да. Биздин улуттук банктарга кредит бере алат да, бирок сом менен кредит бере алат. Биз жогорку кеңешке айтышыбыз керек, силер сунушташыңар керек. Биздин улуттук банк жөнүндө мыйзамга киргизгиле пункт. Биздин улуттук банк резервдеги доллар менен биздин коммерциялык банктарды кредитовать эткенге мүмкүнчүлүк бериш керек. 1 жылдан 5 жылга чейин. Анан бир 200-300 миллион долларды алгыла ошол 2 миллиард резервден. Бергиле биздин булардын 15 000 доллары барбы? Улуттук банк ошол банкка берет 15 000 долларды. Мына сен бер, бул кишини куткар, сенин кредитиңди мен сатып алып атам, улуттук банк. Мына процентин албайм. Сен 5% кошуп кой, мойнөтүң көбөйтүп туруп бер, буну жеңилдет. Бүгүн 94 миллиард сом кредитте отурат элдер. Ошонун элдердин качан биздин улуттук банк элдин кызыкчылыгын ойлоп иш кылат, саясат жүргүзөт, мен түшүнбөйм. Бүгүн элди алдап отурасыңар. Бул жерде көп сындар айтылып атат. Анткени бул суроону, бул маселени экиге бөлүш керек. Резервтер жанагы айттым, эмне үчүн биз ошол резервти азыр кармап турабыз. Жана сиз айтып аткан маселени мен жана сөзүмдүн башында айтпадымбы? Азыркы убакта банктарга мисалы биз талап койдук. Эгерде силердин клиенттер келип, мисалы кардарлар келип, менин валюталык резервдеримди сомго которуп бер деген күнү силер ошону канааттандырышыңар керек деп. Ошону аткарып атабыз. Ошону азыркы убакта аткарылышын биз да текшерип көрүшүбүз керек. Анткени банктар маалыматты берип атат, аны карашыбыз керек. Андан тышкары азыркы жана биринчи суроо болуп такталган нерсе өкмөт тарабынан азыркы убакта жана биринчи ипотекалык кредиттерден баштадык деп айтпадымбы? Азыркы учурда ошо ипотекалык кредиттердин саны 9 миллиард. Банк системасы боюнча өкмөт да айтып атат, санагыла ошону биринчи кезекте ошо бюджеттик сотрудниктерди, бюджетный кызматкерлерди колдойлу, көрөлү. Эгерде жанагындай ортосунда болгон айырма болсо, мисалы банктын өзүнүн акчасын да жоготуп коет да, ошону биз төлөйлү деп. Андан кийинки чара кандай болуш керек? Ошону азыр баары талкуулап, кандай, кайсы курс менен, кайсы убакытта, кайсы мөөнөттө, канча тууралуу кылыш керек, ошону талкуулаш керек. Бул суроону азыркы убакта экиге бөлүш керек да, резерв өзүнчө, жанагындай бүгүнкү болуп аткан көйгөй өзүнчө. Эми бизде 2 мүнөт убакыт калды, ошон үчүн мени туура түшүнөсүңөр деп ойлойм, телекөрүүчүлөр. Маселе бар, проблема бар. Ал проблеманын эмне экенин да түшүнүктүү, аны кантип чечүүгө байланыштуу бүт баардык ойлорду айтпасак дагы айрым бир ойлорду үлгүрүшүбүзчө айттык. Эми ошону жыйынтыктап эле бир сүйлөм менен могу абалдан чыгуу үчүн кайсы тарап эмне кылыш керек? Бир сүйлөм менен эле сиз эмне кылыш керек? Эмне кылыш керек? Көп сүйлөм менен, бир сүйлөм менен. Азыркы учурда биз улуттук банк өзү мыйзам чегинде өзүнүн функциялары тарабынан банктарга биз дагы талап койдук азыр. Азыркы эгерде жарандардын валюта менен болгон кирешеси жок болсо, андай кредит берилбеш керек. Бир сүйлөм менен. Демек, улуттук банк коммерциялык банктарга болгон талаптарын бекем аткарып, катуу талаптарды коюш керек. Сиз
Мен оюм боюнча азыркы мурдагы алган кредит алган адамдарга, азыркы кыйналып аткан адамдарга мындай жардам катары бир чукул иш аракеттерди иштеп чыгып, жанагы Түшүнүктүү. ал биринчиси жок. Ушул кырдаалды эске алып бирок бир чукул бир мындан аркы келечекте мен эгерде экономиканын өзүн, эгерде экономиканын түбүндөгү жанагы орчундуу эмелерди оңдобосок, экономикабызды мындай көтөрбөсөк, бул эмелер кайталанат, бул эмелерден арылбайбыз да. түшүнүктүү. Эмне кылыш керек бүт сүйлөм менен? Мен ойлоп атам, азыркы күндө форс-мажорный обстоятельства деп объявлять этиш керек. Элдер төлөй албайт кредитти, бир үйүн сактап беришибиз керек. Кыргызстандын байлыгы бир эле үй экен, алар кредит алам деп последний үйүн коюп ушуга эметип атышат. Азыркы абалды эске алып, чукул кырдаал деп эсептеш Азыр, керек. да, Ошого батыраак ушул вопросту кадамдарды решать этиш жасаш керек. Сиз бүт сүйлөм менен. Мен жана сунушумду айта кеттим. Мен позициям ушундай: Улуттук банк бүгүнкү валюталык рыноктогу ситуацияга жоопкер. Жана бул кишилер Улуттук банктан проблемаларын чечкенге, талап кылганга толук моралдык укугу бар. Ошондуктан Улуттук банк бул маселени өзүнүн резерви менен чечиши керек. Демек, бул маселени жана резервдеги акчалар менен чечиш керек деп сиз. Да, я поддерживаю. 3 нерсе бар. Экспортты көтөргөн программалар кириш керек, инвестицияларды көтөрүш керек. Анан үчүнчү, Улуттук банк элди алдабай эле уже конкретно айтыш керек да, девальвация каяка чейин барат, каякта токтойт. Ошондо анан бизнес планировать этип баштайт. Чоң рахмат. Чоң рахмат. Чоң рахмат. Биздин көрсөтүүбүз бүтүп калды. Ошон үчүн биз бул эфирдик талапты сакташыбыз керек. Ар бир айткан пикириңер баалуу, орчундуу, анын негизи бар, жүйөсү бар. Бул пикириңер үчүн мен ыраазычылык билдирем. Урматтуу телекөрүүчүлөр, көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Саламатта болуңуздар.